Бүгүн 30 ноябрь гуманитардык факультетинин синхрондук котормо бөлүмүнүн окутуучулары тарабынан даярдалган 2 томдук кыргызча түркчө сөздүктүн ачылыш аземи болуп өттү. Аземге ректор профессор доктор Себахаддин Балжы, проректор профессор доктор Асылбек Кулмурзаев, Түркиянын Түрк тили курумунун башчысы профессор доктор Мустафа Качелин катышып, Бишкектеги элчиликтердин, Илимдер академиясынын жана жогорку окуу жайларынын өкүлдөрү чакырылган. 2000 беттен туруп 70 миңден ашык сөздү камтыган бул сөздүк буга чейин бул багытта жасалган эмгектердин эң көлөмдүүсү болуп эсептелет. Сөздүктү түзүүгө Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясынын профессору Акматалиевдин жалпы редакциясы астында түзүлүп, 50 миңден ашык сөз камтылган кыргыз тилинин сөздүгү негизги булак болгон. Ал эми сөздүктү синхрондук котормо бөлүмүнүн окутуучулары, филология илиминин доктору профессор Экрем Аркоглу, PhD ага окутуучу Жылдыз Алимова, ага окутуучу Рахат Аскарова жана PhD окутуучу Билге Каган Селчук түзгөн. Бул сөздүктүн биздин университет тарабынан чыгып жатканы биз үчүн сыймык жана мактаныч. Эки өлкөнүн башын бириктирип, маданиятын кайнаштырган сөздүктө ар бир сөз мисалдары менен берилген. Бул китептин үстүнөн иштеген мугалимдерибиздин тарыхый бир кадам жасап бергендери үчүн терең таазим, деди ректор Себахаддин Балжы. Айта кетчү нерсе, сөздүк түзүү учурунда Түркиянын Түрк тили куруму тарабынан түзүлгөн Түрк тилинин түшүндүрмө сөздүгү да таяныч материал катары колдонулган. Кыргыз тилиндеги сөздөрдүн маанилери Түрк тилинин түшүндүрмө сөздүгүндөгү сөздөр менен салыштырылып толукталган. Натыйжада бул сөздүк кыргыз тилиндеги сөздөрдүн маанилеринин мүмкүн болушунча толук берилиши менен айырмаланат. Ынтымак, бирлик, бераберлик, баалылык, барыш ве хузур. Эки мамлекеттин башын бириктирген бул сөздүк 75 миңден ашык сөздү камтып, эки өлкөнүн тең маданиятын өнүктүргөнгө чоң салым кошот деген үмүттөбүз. Асия Шамилова, Тимур Тимаев, Медиа Манас.